Бисмиллахи рахмани рахим. Мына, туугандар, жаш тай, өспүрүм. Мына, издегендер үчүн көрөсүздөр. Азыр маалымат беребиз, кыскача эле маалымат болот. Эми бул өспүрүм экен. Укам, сенин атың ким эле? Бексултан. Бексултан. Бул өспүрүмдүн жашы канчада азыр? Полторашка. Эрте жазда алганбыз да. 1,5 жаш. Ооба, эрте жазда алган экен адам. Жакшы эле суммага келген бул. Мына. Ошо немеден, Аксыдан алганбыз да. Аксы. Ооба. Демек, бул смешанный экен, аргын экен, а? Нары жетелеп койчу. Мына. Болду ушундай. Бул тай жем деле жеген эмес окшойт, а? Жок, жем вообще багып болгон эмес. Талаада эле турат. Буну багып, жакшы неме караса, жакшы неме болот. Бул эрте жазга чыгып, жакшы жетилет да. Мына. Азыр Атасы, энеси деле Орлов. эки тараптан тең Орлов. Ооба. Кабак, кашы. Моюну узун. Келишкен нерсе экен, көкүрөгү. Ооба, тездиги тез Ары. мындай. Ден соолугу таза, а? Ден соолугуна жооп. Мына, кызак башынан деле көрүп турсаңыз болот. Мына, жеп аткан жеринен делечи вообще таза кырып жеп кетет. Ошол жерде аркандалып турат экен. Мына, Орловский. Аксыдан келген дейт. Тишин ачтырабы, тишин? Тишин деле көрсөтө. Качырып жүрбөйлү, а? Так. Жо, ачпаса Мына. Так. Секин абайлап, алдап. Так. Рррр. Жо, кое бер. Өзү келгенде деле мынтип келип көрүшсө болот. Ооба, келгендер, эми кызыккандар көрүп, текшерип алат. Буту, колу, ден соолугу таза экен. Адресный экен. Бул жер Ленин жол, а? Ооба, Жаңы Арык айылы. Ленин жол, Жаңы Арык айылы. Телефон номериңи айтчы, 32. Телефон атамдын номерин неме кылып коем да, айтайын. Карап айта бер болсо. 32 айтып өтсөң дагы жакшы. Мына, капкара, эки туягы ак, 1,5 жаш. Сындуу тай экен. 977 менен 104 25 37. Анан бул тайдын баасын айттыбы, канча дейт? 150 деп чыгара турган болдук да. 150. Ооба. Кеми бар. Бир аз кеми бар. Мына. Ошол жака жетелечи, бастырчы. Жетеке кандай? А, жетелей бер. Мына. Жакшылап карап, баа берип коесуздар. Туугандар, каналыбызга жазылып, лайктан басып, жакшы жакшы сөздөрдөн жазып калтырыңыздар. Мына, өспүрүм издегендер үчүн. Анда эмесе биз сиздер менен коштошобуз. Кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум, рахматуллаху.